Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Ушул мен азыр унаа базарында жүрөм. Бүгүнкү датаны деле айтып кое берейин сиздерге. 10 январь 2021 жыл. Жапалак унаа базарындабыз, Ош шаарындагы. Ушул Портер сатылат. Мынандай наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Дөңгөлөктөрүнүн протекторлору жакшы. 123 CRDI. Биринчи жалпы ушу сырткы абалын көрсөтөйүн. Мына борттун ичи. А эми салонун көрсөтө кете берели. Спальный эме экен. Айдоочу тараптан көрсөтөйүн эми. Мынандай массажный чехолго кадалыптыр айдоочунун өзүндө. Пробеги 191 482 километр көрсөтүп атат одометринде. Кондиционер, печка, коробка 5 ступка, механика. Мына маалымат кагазын дагы көрсөтүп коелу. 2006 жылы чыгарылган, объему 2,6, ээсинин байланыш номери 556 55 54 88. Унаа тез арада сатылуусу зарыл экен, ээси ушундай акча керек дейт. Болуш баасын сурап. Боло турган баасын айтып кое бериңиз, канча болуп калат? Мына дыйкандардын 500. көзүнчө сурасынчы. 500 000, 500 000 сом деп атат мынакей. Эгер Түшөт экен деп кой. эгер сиздерге кызык болуп атса, дагы кошумча суроолор пайда болсо, ээсине байланышып, толук маалыматты өзүнөн сурап билип алсаңыздар болот. Бизден дагы айта кетели, биздин канал аркылуу дагы өз унааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн ушу унаа базарында болсоңуздар деле мен ушундай жандуу кылып тартып берем. А эгер алыста болсоңуздар, мындай тарттырганга мүмкүнчүлүк жок болсо, жолдору бар, үйдөн отуруп алып деле биздин канал аркылуу WhatsApp номерибизге видео же фото жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып коебуз. WhatsApp номерибиз 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.